Сөз Жумалиев Кубанычбек Мырзабековичте. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, депутаттардын демилгеси менен органдарды алмаштыруу боюнча мыйзам президенттен вето коюлуп, донорлордун жана алуучулардын укугун толук карап чыгуу боюнча кайта кайтарылган. Өзүңүздөргө маалым болгондой, бүгүнкү күндө бейтаптар чет мамлекеттерге, тактап айтканда, көбүнчө Индия, Турция, Казакстан жана башка мамлекеттерге барып кыйналып жатышат. Ошондуктан, Аширбек Мамедонович, өкмөткө, министрликке тез аранын ичинде ушул завод мыйзамды киргизип, карап чыкканга сунуш кылам. Экинчиден, өкмөт бүгүнкү күндө экономиканы кантип өстүрөбүз деген маселени карап чыга турган болсок, бизге айтты эле, ошол өндүрүштү өнүктүрүү программасын киргизебиз деп. Ошол программаны жакын арада толуктап киргизип, ушу Жогорку Кеңештен бекитсек, жакшы болот эле. Кийинки маселе, илим жана илимий техникалык прогресс жөнүндөгү мыйзамды кабыл алып жатканда биз сүйлөшкөнбүз. Улуттук илимдер академиясы жогорку окуу жайындагы илим тармагындагы илимий иштердин жыйынтыгын карап чыгыш үчүн жылына бир жолу Жогорку Кеңештин палатасында отчетун угайлы деп. Ошондуктан апрель айына ошол Улуттук илимдер академиясынын отчетун киргизип, кандай иш болуп атат, кандай жардам керек, ушул маселени талкуу боюнча ушул маселени киргизип коюңуздарды суранам. Рахмат.